Кутман таң, достор! Айтылбай турган сөз эле айтылып кетти, өзү эле болуп кетти. Анткени кечээ бир жакыныбызга гепарин керек эле. Шаар боюнча издеп таппай, 1000 сомго болсо деле, 1500 сомго деле алганга даяр элек да. Анан азыркы учурда чайдын ордуна, нандын ордуна дары ичип калган маалда дарынын баалары асман тиреп атат. Гепаринди 800 бир нерсе сомго алдык. А Россиядагы баасын мына ушул жерге сизге калтырып коем. Клексин, гепарин жана башка дарылардын баардыгын мына ушул жерге калтырып коем. Бааны ким контролдойт? Чечнянын президенти Рамзан Ахметович Кадыров айтты: «Эгерде кайсыл дарыканада баанын жогорулаганын көрсөңүз, баарыңыз дагы бекер алыңыз», — деп. Бизден бекер албай эле койгула, урматтуулар. Азыр кимдин бизнеси жүрүп атат? Аптека бизнеси жүрүп атат. Кичине арзандатып, кудайга ыраазы болсоңор болобу, элди ойлосоңор болобу? Элде азыр эч ким акча таппай эле.